Мына бул бээлер экен, кулунду карагыла. Жанагы ошо Москвадагы жаңы ат майданынын ээсинин бээлери окшойт. Булардын чириген сыяктуу кара чөптү жей бергенине таң калдым. Ол жакта чабылган аттар деле ушу чөптү жей берет экен. Кулун кандай кулун? Данчага окшойт атасы кулунун, э? Ат сүйүүчүлөрүнө тартып коеюн, бээлерди сындагыла. Атайын жанагындай чуркай турган күлүк багытындагы аттарды кармаса керек. Полукровка эмне дейт, англис аралашпы? Кандай деп ойлойсуңар? Жакшы түшүнгөндөр жаза кетсеңер болот. Эки кулун жатат ана жерде. Атайын ошо көк бөрүгө, күлүккө жөндөмдүү аттар болсо керек дейм, өзүмчө ошентип ойлоп атам. Ошондой аттарды коюп кулун алып атабы же кандай, атайын беш бээни бөлүп ушул жерде өзүнчө карайт экен чамасы.